Мен Сурхандарья Авлияттан келгенмин. Кече энди мехмон болуп Ташкентке келдик. Авалымкы кип турганбыз. Энди үмүмү айтмакчы болган фикрим, я тоорудур, я на тоорудур. Хаммабыз энди кышлактан келгенден кийин мехмонханаларга жойлашабыз го. Ага. Мехмонханаларда эм азгина тарт болса, энди буку менин аны эмес кирмейди, кирмесе эм тадбиркорлордуки. Мындай неме тартып жүрөт мехмон? Пластикларыбызды оса, мисалан, пластик эмес, нак төлө дейишепти. Энди кеп деп мына коётмай, ушуларга сар салыкчылар назарат күчөйтүрсө, дәүләттин салыгы рожланып берсе, биз мазак бойноп жүрөбүз да. Хата айткан булсам, үзе. Йо, йо, немеге сиз тоорусун гапырдыңыз? Кайсы мехмонхана экен, анажан? Энди айтып жатмайын. Назар балыңыздар, балким. Жүдө туура айтыпсыз. Бир томондон тадбиркорлук алыгы көмөкчи болушубуз керек, жакшы нима, лекин жүдө эм биз нима болуп кеттик да, алыгы текшеришлерибиз эм камдан-кам. Салгына алыгы жакшы кеп эм адамды жүдө эркелетип турат. Ошон үчүн албатта мехмонханалар боюнча алакада яна бир нима кылабыз. Катта рахмат, түшүндүм. Йо, йо, туура. Сиз туурусун айттыңыз.